Урматтуу Ашырбек Мойдунович, эми көчмөндөр жөнүндө көп сөз болду. Мен көпкөндөр жөнүндө сөз кылайынчы. Алма Ата шаарында 6-сентябрда конгресс болду. Ошол жерден Андрей Беленинов деген атактуу Орусиянын ишмери кыргыз өкмөтүнө сындады. Сындады десем, бирок сырык болуп калат экен, шылдыңдады. Башкача айтканда, басынтып, башынан ылдый жугунду куйду. Бирок өкмөттөн ага жооп болгон жок. Беленинов эмне деп айтты? «Кыргызстандын өкмөттөрүн алмаша берип, алмаша берип, биз адаша берип, окута берип тажадык», — деди. «Акча берейин десең, долбоору жок», — деди. «Түшүндүрөйүн десең, түшүнүгү жок түркөйлөр иштеп атат», — деди. Мындайча айтканда, «Кыргыз өкмөтүндө көкмөлөр иштеп атат», — деди, логикага таяп айтканда. А өкмөттөн эч ким жооп берген жок, эч ким жооп берген жок. Эгерде өкмөттүн кадыр баркы, ар намысы бар болсо, аны өкмөттүн башчысы өзү көтөрүш керек, өзү жооп бериш керек. Мухаммедкалый Дүйшекеевич, Белениновдун айткан сын пикирине чынында эле ушундайбы? Орустарда айтып коет, «Молчание — знак согласия» дейт. Анда биз макул болоюк: кыргыз өкмөтүндө түркөйлөр иштеп атыптыр, түшүнүгү жок. Бул кандай? Пушкиндин тилинде, Путиндин тилинде жооп берип койсо болот беле? Болмок болчу. Анын ордунда көчмөндөрдүн оюнун жабылышында Черчиллдин тилинде чечендигин көргөзүп атат, англисче сүйлөп атат. Өкмөт башчыбыз англисче билген жакшы, бирок ал өкмөт үчүн эмес, өзү үчүн жакшы. Эл үчүн инглиш тилинде сүйлөгөн премьер керек эмес, эл үчүн эне тилинде сүйлөгөн премьер эсеп, эл үчүн экономиканын тилин билген премьер керек. Мына ошондо айтыш керек. Жооп болгон жок. Экономика министрлиги финансы министрлигине, финансы министрлиги экономиканы шылтап, бир жумадан бери мен атайын аңдып отурам, жооп берет бекен Белениновго деп. А убагында Белениновду биз кадырлап, барктап, пистолет берген өкмөт башчы, сыйлык берген президент, Данакер деген орден берген. Ал арчадан түшпөйт. Келген сайын орус кыргыз комиссиясын жетектеген ал арчадан түшчү эмес, жатчу ошол жерде. Өкмөттүн баары ошол жакта жүрчүңөр. А бүгүн ошол сындады, жооп жок. Эми Бишкектин мэрин карагылачы, кимдап келдиңер, кимдеп? Өткөндө Равшан Жээнбеков досум кыйкырып атпайбы, 5 жылда бир жолу да сүйлөгөн эмес депчи. А мен таң калдым. Бул аны 5 жылда бир жолу сүйлөгөн депутатты Гиннеске кириш керек анда десе, жок, сүйлөптүр да. Бир жолу депутат болуп келгенде, депутат ант бергенде сүйлөптүр. Ошондой экен да. Бишкекке мамлекеттин борбору болгондон кийин, макамы бар мамлекеттик деген, мамлекеттик тилди билген кишини алып келиш керек болчу. Чала тилди билген эмес, чарба тилди билген кишини алып келиш керек болчу. А биз эмне кылдык? Силерде эмне кеп, мен билбейм өкмөттө, а бирок элде ушундай кеп болуп атат: кандай өкмөт иштеп атат, кандай мэр иштеп атат? Мына эл арасындагы кепти айтайын деп атам да. А булар болсо туруп алып туруп, жеткирип барыңыз жетекчиңизге, ушинтип Желмок Усмонбеков жемеледи деп, кекелечеледи, келечеледи деп келтире айтыңыз. Түшүндүңүз да? Thank you very much. Курбан ыраазы болсун.